Салам, достор, кандайсыздар? Тронлог деген сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз 3 доллар инвестиция кылдык. Эң кичинекейин гана салып көрсөтүп берип атам. Майнинг пул деген жерге кирип, бул жерден бул жерди басып, акчаны алып алабыз. Майнинг иштеп жатат, ошондо күнүнө 0,27ден берип турат экен. Эми withdraw ты басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Трондун адресин алып келишибиз керек экен. 10 доллардан баштап акча чыгарабыз. Азыр чыгарып көрөбүз, комиссия алат бекен, жок бекен. Мына, адрести бул жактан алып жатам. Мына, достор, 12 трон. Бул жерге адрес койдум, бул жерге трондун жанагысын койдум, адресин койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басам. Бул жерде комиссия алат экен, комиссия алат экен. Азыр түшкөндө көрөбүз. Мынакей, успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге майнинг боюнча түшүндүрүп турайын. Биз ар кандай экен, достор. 3 күн иштеп берет экен, 4%тен түшүп турат экен. Ошондо 3 күндүн ичинде биз 5 доллар 60 чыгарып алат экенбиз. Андан кийинки бул 21 күн иштейт экен, 9%тен. Мында 100 доллардан салат экенбиз, ошондо 21 күндүн ичинде 289 доллар чыгарып алат экенбиз. Андан кийинки тариф 72 күн иштейт экен, 20 доллардан башталат, 20%тен түшөт экен. 500 доллардан баштап акча салат экенбиз, 500 доллардан 7700 доллар чыгарып алат экенбиз. Ушундай экен баардыгы эле. Карап, мына бул жер канча күн иштей турганыбыз, бул жер канча процент бере турганы, 100 күндүн ичинде бул жакта канча чыгарып алабыз, ошол боюнча маалымат бар. Мына ушул жерлерине карап эле ошол акча салып, ошого жараша иштесек болот экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 3 долларлык гана тарифти алдык. Анан дагы суроолоруңуздар болсо, мынакей, бул жер аркылуу админдер менен байланышсаңыздар болот. Анан, албетте, команда түзүп да иштегениңиздер жакшы, командадан дагы жакшы процент түшөт. Минимум 20 трондон баштап акча салышыңыздар керек экен, акча 10 трондон баштап чыгат экен. Ушундай экен, бул жакта жазылып турат. Анан адам чакыраарда мына ушул жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Мына, достор, 1 доллар 98 центтик трон чыгарган экенбиз 17ден 7 мүнөт өткөндө. Биздин балансыбызга келип түштү 12 трон 22 копейкасы менен. 2024-жылы 10-ай 21, 17ден 7 мүнөт өткөндө түштү. Дароо эле түштү, автомат. Ушул сайттан бул жака трон түрүндө салып, акчаны трон түрүндө чыгарып алсак болот экен. Трон менен төлөп берди, өзүңүздөр көргөндөй, азырынча төлөп жатат. Анан бул жерде рефералдан да биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Ошондой, достор. Анан акча салуу үчүн мынакей бул жерди басып, USDT TRC20 түрүндө, трон түрүндө, BEP20 түрүндө, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот экен. Ушундай. Анан бул жерде дагы ушундай сандыкча бар экен. Бул жерде акча салгандан кийин артыңыздардагы адамдар же өзүңүздөр ушул сандыкчаны ачсаңыздар, бонус катары түшөт экен. Мага 0,01 цент түштү. Ошол, достор, ар кимге ар кандай түшөт экен. Ушундай сайт, карап көрүңүздөр. Риск бар, албетте, эч кандай гарантия бербейм мен. Рискке даярдап иштеп көрсөңүздөр болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, тынч болуңуздар.